Менин атым Рахат. Кинотеатр ат башы районунун Башыбек айылынын тургуну Азаттык радиосунун каарманы болгон Рахат Үсөнкожоев тууралуу даректүү тасманы көрсөтүү менен ачылды. Тасмада авто кырсыктан кийин эки буту баспай төшүктө жатып калган Үсөнкожоевдун кол өнөрчүлүк менен алектенгени, өз колунан жаралган буюмдарын интернетте онлайн бизнес аркылуу соода кылганы жана жеке турмушу баяндалган. Ошондон кийин анан ар жазылган буюмдар интернетке жүктөлгөндөн кийин ошол чыга баштады. Москвадан түшө баштады. Нарын облустук жаштар ордосунун имаратында жайгашкан бул кинотеатрда мындан ары адамдардын кайрымдуулук сезимин курчутуп, жакшы жашоого умтулууга, башка адамдар кез келген кыйынчылыкка жардам берүүгө даяр турууга тарбиялаган кино тасмаларды көрсөтүү пландалып жатат. 32 орундук кинотеатр эски имаратты оңдогондон кийин ачылды. Аны оңдоого жана кинотеатрга керектүү шаймандарды алууга зарыл болгон 500 миң сомдон ашык каражатты жергиликтүү ишкерлер чогултуп беришти. Кинотеатр мындан ары көрүүчүлөрдүн түшкөн каражаттын негизинде иштейт. Андан калган акча толугу менен кайрымдуулукка жумшалат. Түшкөн каражаттар болсо, ини карындаштарыбыздын билим алуусуна кетет, ошолордун окуу куралдарына, кийимдерине дегендей, анан стипендияларга, Кудай буйрса ошол келечектеги ини карындаштарыбыз, Кыргызстандын келечеги биз жакшы окушуна салым кошолу деген багытта бул кинотеатрдын максатын ачтык да. Жардамга муктаж адамдарга каржылык колдоо көрсөтүү үчүн ишкерлерден каражат сураган ар кандай фонддордун, уюмдардын сураганынан тажаган ишкерлер кайрымдуулук үчүн каражат табуунун жолун тапкандарга абдан ыраазы болушту. Кайрымдуулук фонддор келе деп сурай бербей, ушундай ачылып өздөрү ушу өзүнө түшкөн каражатты ушу кайрымдуулук кылып элге жардам берген, бул абдан сүйүндүрөт да. Муну бул эле кайрымдуулук уюм эмес, көп эле кишилер кылса дейбиз да. Кинотеатрдын репертуарында ата мекендик режиссерлор тарткан тасмаларга артыкчылык берилип, алар жеке келишимдин негизинде көрсөтүлөт. Андан тышкары көрүүчүлөрдүн суранычы менен чет өлкөлүк тасмалар да коюлуп турат. Бул кинотеатрдын ачылышы кийинки кезде кинотеатрсыз калган Нарын шаарынын тургундары үчүн чоң жаңылык болду. Союз маалында тынбай иштеп келген 500 орундуу Сөңкөл кинотеатрынын аппараттары эскирип, имараттында жылытуу системасы жоктугунан улам эбак эле иштен чыккан. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу. Бул ишканага ачып алып, ошонун негизинде балдарымды